Саламатсыздарбы, биздин Ыйман медиа каналыбыздын катталуучулары. Албетте сиздер үчүн пайдалуу кеңештерди чыгарууга даярбыз. Андыктан биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Сиздер үчүн эң жөнөкөй, биз үчүн маанилүү. Эгерде өзүңүздөрдүн пикирлериңиздер болсо, сөзсүз түрдө комментарийге калтырганды унутпаңыздар. 6 тайпадагы аял бар. Аларга үйлөнүш мусулман эркек үчүн арам болгон. Эгер динибизге назар сала турган болсок, кээ бир аялдарга үйлөнүш убактылуу арам болгон. Азыр ушул 6 тайпа менен биз сизди тааныштырып өтөбүз. Эгерде бир эркек өзүнүн аялына 3 жолу талак берген болсо, 4-чү жолу ал аял менен никеге туруу. Тагыраак айтканда, ал аял турмушка чыгып, ал менен ажырашканча кайра баш кошуу ал эркек үчүн арам болгон. Эгер ал аял турмушка чыгып, ал менен ажырашкан болсо жана аны мурдагы жолдошу кайра кабыл кылган болсо, ошондо гана ал аялдын никеси биринчи жолдошуна халал болот. 2 тайпа. Эгер бир эркектин 4 аялы болсо, ал адамга 5-чи аялдын никеси арам болгон. 3 тайпада харам болгон аялдар, алар эже-сиңдилер. Эже-сиңдилерди бир убакта никелештирүү мусулман эркек үчүн харам деп каралган. Никедеги аялынын эжеси же сиңдиси ал эркек үчүн арам болуп каралган. Эгерде аялы менен ажырашып же кайтыш болгон учурда анын эжесине же сиңдисине баш кошсо болот. 4 тайпа. 4 тайпадагы аялдар, алар жолдошу бар аялдар. Ислам дининде жолдошу бар аялга үйлөнүү арам деп каралган. Динибизде аял киши бир гана эркек менен никеде болушу керек. Эгер бул аялдын жолдошу талап кылса же көз жумса, ошондо гана бул аялга баш кошууга халал болот. 5 тайпа. 5 тайпадагы аялдар болсо, алар идда мөөнөтү бүтө элек аялдар. Идда мөөнөтү бүтө элек аялга баш кошуу арам деп каралат. 6 тайпа. 6 тайпадагы аялдар, алар мушрик аялдар. Эгерде ал аял даракка же күмбөзгө же болбосо отко сыйынса, андай аялдар мушрик болуп эсептелинет жана ал аялга үйлөнүү арам болот. Эгерде ал аялдар исламга келип, тооба кылса, ошондо гана аларга үйлөнүүгө болот. Сиздер менен Ыйман медиа каналы болду. Кийинки видеодо көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.